Кыргыз тил. 35 жылдан ашты мен мектепти бүткөндө. Мен виноватмын кыргыз тилин билбесем. Бул кимдин эмеси телефон экен, а? Сергимсиз. Сыдык лысагаш болду мен. Аты жөнүңүз ким? Мақсат. Мақсат Тургунбаев. Кимдин өкүлүсүз? Бақытсыздық. Бақытсыздық. А неге сіз контролда отырсыз? Бізге ушундай бұйрық берді. Ким бұйрық берді шундай? Өзі. Мүмкін емес десек, нар жақтан рұқсат берілген екен. Келген адамдардың барын контролда отырсыз ғой? Мақсат не? Далалар контролда үшін. Сіздер шаруашылар контролда отпайсыңыз. Не мақсат не? Айтыңызшы. Biz жөн эле шайлоочулар тизмеден өзүбүз чыккан адамды эле байкап турабыз. Ошо адамдарыбызды текшерип атабыз десеңиз, контрол ушул шайлоочулар ушулар барбы? Ооба шайлоочулар. Ошол багы шайлоочулар деп атат. Устунга орнотулган телефон. Номер 2410 шайлоо тилкесиндеги жыйынтык жокко чыгарылды. Ноген районунда номер 13 шайлоо округунда тартылган видео боюнча териштирүү жүрүп жатат. Бул тууралуу Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы кабарлады. Интернетке Ноген районундагы номер 13 шайлоо округунан алдыңкы добушка жетишкен талапкерге байланышкан видео тараган. Анда шайлоо тилкесинде добуш берүүчү жайдын үстүндө телефон турганын көрүүгө болот. Видео тарткан адам андагы тилке ичинен сураган эки адам аталган талапкердин өкүлү экенин айткан сөздөрүн угууга болот. Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын маалыматына караганда 30 ноябрь күнү шайлоо учурунда Ноген районунун Сайбою айылындагы номер 2410 шайлоо участкасынын имаратынын ичиндеги бетон устунга сыртында Анарбаев Хамзат 359 деген жазуусу бар iPhone 13 Pro Max үлгүсүндөгү телефон орнотулуп, кубаттагычка уланып, шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү отурган тарапты каратып, видео камерасы иштетилип турганы аныкталган. Аталган факт Ноген райондук ички иштер башкармалыгына катталып, териштирүү иштери башталган. Териштирүүнүн жыйынтыгында аталган материал боюнча кылмыштын курамы аныкталбагандыктан кылмыш жаза процессуалдык кодекстин 27 беренесинин кылмыш жаза сот өндүрүшүн жокко чыгаруучу жагдайлар негизинде кабыл алынган чечим боюнча номер 13 округун шайлоо комиссиясынын төрагасы Нарматовго билдирүү берилген. Номер 2410 шайлоо участкасынын комиссия мүчөлөрүнө карата чара көрүү үчүн материалдар жиберилген. Бирок ишти Ноген райондук ички иштер башкармалыгынан Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгы алып, бул материал кайрадан текшерилип жатат. Ал эми номер 13 шайлоо округунун төрагасы Атабек Нарматовдун айтымында Сайбой айылындагы номер 2410 шайлоо участкасында добуш берүүнүн жыйынтыгы жокко чыгарылды. Сайбой айылындагы номер 2410 шайлоо участогунда добуш берүүчү урнанын үстүнө орнотулган телефону боюнча бизге кайрылуу түшүп, аны ички иштер органдарына өткөрүп бергенбиз. Бул окуя боюнча Борбордук шайлоо комиссиясы бардык добуштардын жыйынтыгын жокко чыгарды, деди ал. Эме кабелдерин тапкан кайсы Камерада шайлоодо келген адамдардың барын контролда отырсыңыз ғой? Мақсат не? Далалар контролда үшін. Сіздер шаруашылар контролда отпайсыңыз. Не мақсат не? Айтыңызшы. Biz жөн эле шайлоочулар тизмеден өзүбүз чыккан адамды эле байкап турабыз. Ошо адамдарыбызды текшерип атабыз десеңиз, контрол ушул шайлоочулар ушулар барбы? Ооба шайлоочулар. Ошол багы шайлоочулар деп атат. Шайлоочуларга мындай эмеде өнөктүгүндө андай тоскоол кылбай, мына ортосуна илип койсоң, карасаң, камераны мына бул жактан тартыш керек, сырттанчы. Ана силер ортого, не помещение?
Biz monitoring эле койдук, ошо адамдар тарканга эмес, мониторинг эле койдук. Монитор кандай монитор? Ал эмне деген монитор? Мисалы, ошо келген адамдардын фамилиясы келет. Контролдоп атасың азыр. Жөн эле, ооба. Аты жөнүм ошо милицияга айтам да мен дагы. Аты жөнүңүз ким болот? Кимдин өкүлүсүз? Мен Баксыдыков өкүлүмүн. Жакшы экен. 35 жылдан аштым мен мектепти бүткөндө. Мен виноватмын кыргыз тилин билбесем. Туура менде да күнөө бар. Окубадым мен. Россияда жүрдүм, Россиядан бүттүм. Азыркы балдар Англияда, Америкада, бүт Европаларда окуп атат. Аларда эмне күнөө? Эгиле бир системно bunga подход кылайлы. Мектепте биринчи окутайлы. Анан бүгүн эле мектептен класстан класска өткүзбөйбүз деген. Бул эмне деген бал экен? Оюңарга келгенде эле кыла бересиңер бардыңар. Тим эле патриот болуп эле бар. Патриотизм башка нерседе. Эл үчүн, журт үчүн, мамлекет үчүн иштегенде патриотизм. Анан сүйлөп койсо эле патриотизм боло бербейт. Лже патриот боло бербегилечи бардыңар. Кыргыз тили боюнча эч ким наразычылыгы жок. Бирок структурно келгиле bunga системно подходить этели. Азыр мына 90 депутат калды эми асылбаганар. Ушуларга да эми көрө албай атасыңарбы? Дагы бир издеп атасыңар да, ушуларды кыргыз тили менен өткүзбөй коелу депчи. Дагы бир запрет коелу депчи. Токтоткула мындайыңарды. Башка улуттар деле жашайт биздин мамлекетте. Кыргыз тил туура. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Мен сиздерге бүгүн отчет берейин деп чыктым. Сиздерден чогулган акча 450 миң болду. Биз мындан 3,5 жыл мурун Ош-Бишкек жолунда катуу жол кырсыгына кабылып, балам баса албай калган. Башында аппарат менен, азыркы учурда аппарат менен жашайт балам. Балам 4кө чыкты. 4кө чыкса да ушу баса албай жатат. Сиздерден сураныч, баламдын акыркы операциясына жардам кылып кетиңиздер. Дагы да кайрымдуулукка муктаж болуп турабыз биз. Операция Түркия мамлекетинде болгондуктан 45 миң доллар каражаты керектөлүүдө. Бизде андай сумма жок болгондуктан сиздерден кайрымдуу кыргыз элине жардам сурап кайрылдык. Сиздерден суранарым, баламдын басып кетишине себепкер болуңуздар. Аллах таалам баарыңыздардан ыраазы болсун. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт экен. Сиздерден суранарым, ушу балам дагы көптүн катарында басып ойноп кетүүсүн каалайм. Мен дагы кайрымдуу кылып коюңуздар, кайрымдуулукту сиздерден сураныч. Башка балдардай болуп ойноп, күлүп жүрүүсүн каалаймын. Жол кырсыгынан улам ушу балам баса албай, ушу смесь ичет балам. Сүт ичип ушул менен жүрөт. Реквизит номерлер бардыгы өзүмө караштуу. Мбанк 0300 Кутманбек С деп чыгат, өзүмдүн бир тууган энем. Кайрымдуулук кылып коюңуздар, сиздерден сураныч. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге 7807 Кундузай деп чыгат, ал да өзүмдүн сиңдим. Кайрымдуу кылып кетиңиздер, сиздерден сураныч, баарыңыздардан Аллах таалам ыраазы болсун.